устаз никап жөнүндө эмне дейсиз бол болбосо да такубалык үчүн аялыбызга кийгизсек болобу бол. Ана шарттарын айтсаңыз аялыңызга никап кийүү жақшы жакшы такубалыкка сонун аялыңызга кейгізсеніз бол болбойт аялыңыз неқапты өзі кейш керек мен кием деп жөн эле қой, дегендей мамиле болгон күндө дагы жок мен өзүм кием деп өзү өзүн өзү ыйманынын мындай ә, кубаты күчү мен берилип мен ушул такыбалык үчүн мен кийем деп кийген болсо альхамдулилла жакшы болот бирок антип никап деп коет мындай бет кап деп атпайбызбы беттен мир жаап алуу көзгө чейин ошентип жаап алгандан кийин ошого жараша жүрүш керек маршруткаларга түшпөсүн көчөлөрдө отуруп соода кылбасын төрт дубалдынч анда толтура шарттар бар жүрөгүнө чейин никап кийиш керек баардык жагынан жана сенсарный телефондор барго ошолордо жанагындай ушак пушак жаңылык алтары майда чүйдө негизи жок нерселердин баарын ыргытыш керек пардага отурдубу таптаза пардага отуруш керек таптаза пардага отура албайбы жөн гана мындай жолугун салынып алып беш маал намазында бекем болуп чыкыйып чекчейип адалды адал арамды арам деп жүргөнү бул эң жакшыраак биз көчмөн калкпыз автобустар дагый эки бөлүнүш керек мына иранда бар бүгүнкү күндө мисалы аялдар арт жагында отурса эркектери алды жака отурат мисалы да бөлөк бөлөк отурушат жолдоруна бе бүт иреттеп койгон бүгүнкү күндө бизде ошондой шарт барбы жокпу маселе анан мындай на низа болуп алган икап кийген маршруткаларда моундай тыгылып автобустарда тыгылып жүрөт ал эми канчалык даражада болуп атат муну бир кудай билет ошон үчүн алла таала куранда айткандай бет колдон башка жагын жапкыла дедиби ошол жагын амал кыла берели эртеңки күнү кайра чечип койбосун ошол даражада болсо кие берсин